Мекенди сүйүү, үй бүлөнү сүйүү, апаны, атаны сүйүү, балдарды сүйүү, баары жогу ошо инсандын жүрөгүндө болсо, ошо бирге кошула ватанды сүйүү, мекенди сүйүү деп мен түшүнөм. Саламатсыздарбы! Ата мекениңди сүйүү эмнеден башталат деген суроо экен. Менин оюмча, ата мекениңди сүйүү патриотизмден башталат. Өзү Кыргызстанды сүйүүдөн, ошо Кыргызстанды чет мамлекетке популярдуу кылыш үчүн башталат деп ойлойм. Чет өлкөдө Кыргызстаныбызды желбирен көтөргөнү спорттон же болбосо башка жактан, ошо өзүнүн мекенин жакшы көргөнү үчүн мен спорт аркылуу ошо Кыргызстанды чыгарганга аябай тырышып жатам. Кудай буюрса, ошо колумдан келсе, Азиядан, мирден, ошо өзүм жакшы көргөн спорттон Кыргызстанымды чыгарам деп ойлоп жатам. Мекенди сүйүү имандан башталат, тазалыктан. Ата мекенди сүйүү эмнеден башталат? Ата мекенди сүйүү мен үчүн кыргыз элиме кызмат кылуу. Азыркы жаштарга дагы айтып кетер элем, Кыргызстан элине, элибизге ак тилибиз менен кызмат өтөйлү. Ата мекенди сүйүү мен үчүн, мисалы, Кыргызстан желегин башка өлкөлөргө, башка жактарга таанытып, Кыргызстан желегин өйдө көтөрүп деп ойлойм. Мекенди сүйүү анын ар бир ташын, суусун, абасын жана элин кадырлоодон башталат деп ойлойм. Ата мекенди сүйүү деген бул өзү үйдөн башталат. Ата мекенди сүйгөн болсо, үйдөн ата энесин сыйласа, неме, кандай, кыскасы, сыйлоо дайыма үйдөн башталат да. Балдарды жакшы тарбияласа, эме кылса, ошол үйдү да сыйлайт, ата мекенди да сыйлайт. Мекенди сыйлоо үчүн ушу Кыргызстанды сыйлайт да. Саламатсыздарбы! Ата мекенди сүйүү бул ошол мамлекетке, ата мекенге кызмат кылуудан башталат. Ошол эл жерге кызмат кылуу. Андан кийин ушул, мисалы үчүн, шаардыбызды таза кармоо же болбосо бирөөлөргө жардам берип коюу, бул дагы ушул ата мекенге кызмат кылуу деп айтсак болот. Негизинен ушул мамлекетке өзүңдүн пайдаңды келтирсең, ошол ата мекенге кызмат болот. Ата мекенди сүйүү имандан башталат. Ата мекенди сүйүү биринчи үй бүлөдөн башталат. Үй бүлө ошентип курамы чоңоюп барат. Бул үй бүлө, бир тууган, тууган урук, анан мекен болот. Ар бирибиз мекенди сүйсөк, ошо үй бүлөнү да сүйөбүз керек биринчи. Любовь к родине начинается с любви, с деньгами, счастьем, к уважению к родине.